Ассалому алейкум, кадырман кыргыз калкым! 2-3 күндөн бери байкап атам, соц тармактарда ар кандай талкуулар жүрөт. Мисалы үчүн, WhatsApp соц тармакта дагы группалар ачылып атат. Кытай басып келатат, Кытайга жол жок, стоп Кытай деген группалар сыяктуу пайда болуп атат. Аябай өкүнүчтүү нерсе, чындап эле өкүнүчтүү нерсе да. Балким, азыркы учурда өз мындай видеону көрүп аткан инсандардын арасында мындай сөз пайда болуп атат, суроо: сага эмне депчи, сен оруссуң депчи. Ооба, орус улутунун өкүлүмүн, бирок жан дүйнөм кыргыз да, жүрөгүм Кыргызстан деп согот меникичи. Анан кийин ушундай нерсе ойлонгондо дагычы, бийликте отурган акмактарга жаман жин келет да. Биздин өлкөбүздү алдырып ийишсе, анан желеги бар, жери жок өлкөлөрдүн катарына кирбейли. Бийликте отурган акмактар, ошол нерсени ойлонгулачы, ойлонгулачы. Бул кыргыз улутка тиешеси гана эмес, Кыргызстандын ар бир жаранына тиешеси бар. Улутуң ким болсо дагы, биз өзүбүздүн жерибизди сактайлы.